Үстүбүздөгү жылы билим берүү жана илим министринин чечими менен «Кут билим» гезитинин жана «Эл агартуу», «Русский язык и литература в школах Кыргызстана» журналдардын редакциялары бириктирилип, «Кут билим» медиа борбору түзүлдү. Педагогикалык багыттагы газета менен журналдар ондогон жылдардан бери билим берүү жана илим тармагынын маалыматтык жүгүн көтөрүп, 10 миңдеген агартуучулардын кесиптик жардамчысы жана коомдук трибунасы болуп кызмат кылып келатат. Интеллектуалдык күч кубатыбызды жана чыгармачылык дараметибизди бириктирдик. Азыркы санарип технологиялар түркүрөп өнүккөн заманда креативдүү жолду тандап, кесипкөйлүктүн жаңы деңгээлине көтөрүлүү негизги максатыбыз. «Кут билим» билим берүү жана илим тармагындагы мамлекеттик саясаттын маалымат булагы, республикалык бирден бир расмий басылма, бүткүл мугалимдердин кеңешчиси, педагогикалык акыл ойлордун жарчысы жана күзгүсү. Мугалимге кеңеш айтып, дем берип, күчтүү кылган «Кут билим» көзүн ачат булактай деңиздин, көтөрө алат мугалимдин бүт жүгүн. Ким окуса бул гезитти сүйүнүп, ал чыныгы мугалим. Адамзатты агарткан да тазарткан, таазим сага, мугалим! Ал эми «Кут билим сабак» айына бир жолу чыгуучу окуу методикалык тиркеме. Анда эң алдыңкы мугалимдердин сабак иштелмелери жана методикалык кеп кеңештери жарыяланат. «Ардак белгиси» ордендүү «Эл агартуу» журналында сабакты окутуунун заманбап усулдарынан тартып, педагогикалык жана башка багыттагы ар кыл илимий изилдөөлөр жарык көрүүдө. Мурунку мезгилдерде мугалимдерге методикалык жардам катары гана кызмат кылып келген болсо, учурда илимдин баардык тармактарын камтыган мультидисциплинардык журналга форматына өтүп, жаңыча багыт менен иш алып барууга ниеттенип жаткан учурубуз. «Русский язык и литература в школах Кыргызстана» журналы орус тилчи педагогдордун алдыңкы иш тажрыйбасын, орус тилин окутуунун инновациялык ыкмаларын жайылткан Кыргызстандагы бирден бир предметтик жана академиялык журнал болуп саналат. Журнал с самого начала был предназначен для учителей, для оказания им методической помощи. И в этом смысле хотелось бы нам в своем журнале обобщать материалы наших учителей-русистов. Санарип технологиялар дүркүрөп өнүккөн азыркы доордо бул басылмалар мультимедиалык форматка көчүп, социалдык тармактагы баракчалар аркылуу да активдүү коммуникация жүргүзүүдө. Биздин медиа борбордун газета менен журналдарына келерки жылга жазылуу баардык почта түйүндөрүндө жүрүп жатат. Урматтуу мугалимдер, илимпоздор, биздин газета менен журналдарга жазылып, керектүү маалыматты алып, кесипкөй өнүгүүнүн жолунда болуңуз.